Эми каяка жөнөдүң, шүмшүк? Еще туалетке киргенден кийин кичине агызып койсоң болот, бүт сасып кетиптир. Мен короого чыккам, ал туалетке Кемал кирди. Как раз барып азыр жолугуп келем, сөздөр бар эле. Эмнеге чакырдым? Арамыздагы месафе мени чөккүзү. Дүлдүрөбөй кыргызча сүйлөчү. 1-2 күнгө никаңга үйлөнүп турайынбы? Оозуңа карап сүйлөчү. Оозума карап эле сүйлөп атам. Э, куделек, жол киреге акча таппай, ар кимден акча сурап жүрбөдүң беле? Нихандан сурап, менден сурап. Эмне, эми үйлөнгүң келип калдыбы Ниханга? Жүрчү. Нихан, мага чыгасыңбы? Бульдозерди эле тебелеп кетпеймби сени, жаным менин? Азыр мен сенин өпкөңдү үзүп салам. Менин өпкөм жок. Анда паштет кылам. Жаман тер сасып кетиптирсиң. Алдыгы кейпиң менен баняга качан бардың эле? 2 ай мурун. А эмнеге уруштук экөөбүз? Өзүң чыгасыңбы дедиң го, турмушка дедиң. Ой, шүмшүк, ушинтип айтпайсыңбы?